Педагог илимдеринин кандидаты, Улуттук илимдер академиясынын тарых институтунун изилдөөчүсү, №2 эксперименталдык гимназиянын директору, Жазуучулар союзунун мүчөсү, 2013-жылдагы жылдын мыкты мугалими номинациясынын лауреаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими сыйлыгынын ээси биздин агайыбыз. Биздин агайдын автордук китептери, мындан башка дагы көп жаңы китептери бар жана сиздерге жеке көрсөттү. Бизге, окуучуга дагы, мугалим, студент, эч мындай бир адамды ыргабай турган китеби «Акылдын кийин маданияты». Энеге дагы, окуучуга дагы, жалпы мугалимдерге, баарыбызга керек, студенттерге. Анан бул жакта ушул сыяктуу китептердин баары бар. Муну Капыр агайга окуучулары 2020-жылкы бүтүрүүчүлөр жазган. Анан муну агай вообще чыгарган эмес, кабинетте бекитип койгон, уялам, чыгарбагыла дейт. Анан быйыл агай жок, чыгарып алдык. Анан Кайсыны? Мына ушул баннерди чыгарбагыла дейт, бекитип койгула дейт да, уялам дейт да. Анан бул жерде биздин таң калганыбыз, ар бир китептин астыга сөзү: акыл эмгеги дейт, бул 21-кылымдын заманы, 21-кылым бул акыл эмгегинин заманы, а кругозор адамдын дүйнө таанымын байытат, билим алуу ата эненин тарбиясынан башталат деп. Ошентип ар бир эме китепке Кызыктуу. Билимге өз өмүрүн арнаган инсандар эч качан унутулбайт. Билим жолундагы өмүр, сүлүк тарыхты билбегени таң калган. Бул дагы агайдын өзүнүн тууп өскөн жеринин тарыхы. Анан бул өзүн өзү тарбиялоо асыл инсандык сапат жана өзүн өзү тарбиялоо боюнча китеп бар деп айттым го, ошол.